Ну, биздин центральный приёмдун асты болуп эсептелет. Балинсан Бликин клиникалык ооруканасынын мына эки приёмный бар. Ушул жактан основной келген Ош облустук биргелешкен ооруканасынын башкы хирурги Калыбай Койчуев 10 жыл мурда Юн когулаңында кабалды эскерип жатат. Жараталгандардын көпчүлүгү эле агнестр ранение менен келишкенде көпчүлүк оорулар. Анан дагы бир айтып кете турган нерсе Ошол учурда биздин больницабыз, территориябыздын астыбызда биздин Ош областынын тургундары жашашат, шаардын тургундары бүт бардын курчалган. Ушул жерде дагы бир чакымчылык күчтөрдүн немеси менен ушул больницага нападение болгон. Нападение болуп, эч ким корголбой калып, 3 күн бул жактан да питание жок, бул жактан да питание жок, эчтекеси жок биздин эмелерибиз, хирургтарыбыз, негизинен айтканда врачтарыбыз ачкалы иштеген 2 күн 3 күн. Эчимда неме жок. Анын үстүнөн больницада 800 койка, 800 койкада адамдарды бакканга, иш өплүс келген жарандарды кайсыл жака жайланыштырсың. Анан кийин мындай ситуацияга ошол учурда мындай таярдык бир 3 күндүк немеге гана неме жетет экен, дагы еще дополнительный наплыв болгондуктан отделениялар толуп, аларды баягында тамак аш менен камсыз кылуусу дагы кыйынчараак болгон. Ош облустук ооруканасы бир эле учурда жүздөгөн адамды кабыл алып, ондогон операцияны жүргүзгөн учурду буга чейин көрө элек болчу. Дарыгер жараталгандар атайын медициналык машинелер эмес, кадимки такси, жеңил автоунаалар, жүк машинелери менен тынбай келип турганын эскерет. Ооруну алып келгенде жөнөкөй спец машина алып келген эмес ал учурда. Жөнөкөй эле грузовой машинада же бир ушундай немелерди алып келишкен, бүт бардыгы канжаланган алып келет, эми события алып келип таштап коюп кетишет да тиерге бүттү. Башка сыртка эле. Ушундай случайлар болду. Бир кичинекей портер машинанын үстүндө 3-4 эмне алып келип атышканда жараны жаткызышып. Экөө алып келет, жатып келет, таштап кетип калышат болду. Мына ушул жерде сортировочный пост болгон, сортировочный пункт. Ал деген сөз кайсынысы оор жаракат алды, кайсынысы жеңил жаракат алды сөздөрдү бөлүштүрүп бөлүп берип турат отделенияларга. Мынасына операция жасаш керек, мынасынын акыбалы оор экен деп. Ошол учурда больницада болгон врачтар, даже хирургтар эмес, терапевт, кардиолог бүт бардыгы келиштирип бизге ушул жерде жардам беришкен. Больнойлорду көтөрүшүп, аларга жардам беришип, өздөрүнүн немелерин, салымдарын бир да врач сыртта калган эмес, бир да врач. Операциондо ар бир операциондо 3-тө хирург бөлүнгөн. 16 операциондо разобраш этилген. 3-тө бөлүнүп тиметкенде дагы ошондо эсептеңиз 10 немеге 30 40 бригада неме 30 10 болсо ошондо 16 бригада непрерывно иштеген да. Ар бир немеге операциондорго бөлүнүп бирден экиден тажрыйбалуу хирургтар алышып анан кийин могу жерде биздин кенже кызматкерлерге чейин аларды көтөрүп алып кирип жайланыштырып неме кылдыртып бир больнойду подават эткишсең экинчи больной келет наркы столго өтүп кетесиң наркы столдон берки столго ушинтип атып түнү дагы уйку болгон эмес оорулардын баардыгы ушул операциондо операция болду ушул операциондо эме биздин операциондун ичинде азыр бөлүк каналга бөлүнүп кеткен ушул негизинен ушул жерде болду бүт бардыгычы мына биздин бөлүм болот анан бул заведующийибиздин канасы Курумбек Сулайманкулович бир мүнөт келип койсоңуз бир мүнөт ошол кездеги баш алмандык жайгарылып бишкектен жардамга дарыгерлер келгенче ош облустук оорукананын медиктери башка персоналдары өз үй бүлөсүн унутуп ооруканада жашаганга туура келген кан тамыр жарылган болсо первый кан тамыр бөлүмүнө башы жарылган болсо нерв хирурги болсо моментально экстренно операция жасалган
Ошолорду мен жаңы айттым го силерге, ушул жактар эки профессорубуз сатыроочу менен жасакерсекен бизди. Эң негизи сатыроочу деп десеңиз, биздин коопсуздугубузду эч ким сактаган эмес. Эч ким сактаган эмес. Алган. Таштады. Каякта калды, жолун чыгып келген эмес анчы. Бул тарыхта анан азыр эстесем дистүтүнө женим кеип кетет. Биринчиден, экинчиден мен балам чакам калган ал жакта. Алар ал жакта өзүлдап тимечип, бир эле немеде домдо менин бала чакам калып кеттир. Өзүм биякта жүрдүм. 3 күндөн кийин анан немелерге сүйлөшүп барып турушу бала чакамдан эвакуация кылдырттым да шаардын чекесине. Калыбай Койчуев 10 жыл мурунку апаатты эстеген сайын бир окуя көз алдынан кетпей туруп алганын айтат. Эң негизги жүрөгүмдө калган бир аябагандай мен ушундай таза ыйладык биз эшикте туруп алыпчы. 5 жашар кызды алып келди деңиз. Энеси менен жаткан жеринде окуп жеген экен. Ушунчалык чырайлуу 5 жашар кызды мен көтөрүп келди да. Ушул жерде турган врачтардын бардыгы ыйладык да. 5 жашар кыз. Эми ушунчалык нариште эми өзүңүздөр элестетергиле көтөрүп ошону эми мындай алып келгенде энеси эмес биз ошол жерде туруп алып врачтардын бардыгыбыз ыйладык да. Юн окуясында өз жанынан бейтаптын өмүрүн жогору коюп иштеген медицина кызматкерлери ооруканада эле отурбастан көчөлөрдү аралап жардам сурап кайрылгандарга барып жеринен да иштеп турушкан. Саламаттык сактоо министрлиги окуядан бир жыл өткөн соң Когалаңда 3 медицина кызматкери каза болуп 21 жараат алганы маалым кылган. Юн окуясында Ош, Жалал абад облустарын кошо алганда 2300 адам медициналык жардам сурап кайрылган.